29 сентябрда Алпманасчы Сагынбай Орозбак уулунун 150 жылдык мааракесине карата Нарын облусунун Кочко районунда мамлекеттик деңгээлде салтанаттуу иш-чара болуп, Орманхан айылында атайы сахна орнотулуп, жалпысынан 100 ашык боз үй тигилген. Залкар Манасчы атабыздын 150 жылдыгында манасчылардын майрамы болуп атат. Элдин, кыргыз элдин майрамы болуп атат. Даярдык өтө жогору деңгээлде өтүп атат. Аталган мааракеге жергиликтүү тургундар, Кыргыз Республикасынын депутаттары, маданият өкүлдөрү катышып, мааракеге маданий жана спорттук иш-чаралар менен уюштурулган. Алгач улуттук ат оюндарынан башталып, кунан чабыш, жорго салыш, аламан боюнча 10,000 айланасындагы көрөрмөндөр ат чабыш оюндарына күбө болушуп, сүрөп отурушту. Дүрбүнү алып келген себеби Малыстан келе турган аттардын кайсынысы кандай, бардык тартыбын көрүп, ошолордун жоопкерлери кандай таптаган, ошолордун мыктылыгын көрөйүн деп алып келгем. Мына жорголордон Булкан деген жорго чыгат деп баардыгы ызылдабат деле, Бош теринен 9-жу номерлуу ат чыкты. Рахмат. Жоопкер ошондой болуш керек. Мен да өзүм көп жылы ат таптагам, аттардын жакшы тапталгандары бар экен. Сагынбай атаны динге байланыштуу деп совет доорунда чыгарылбай калган. Азыр Кудай буйруса мынакей баардыгын өзүнүн ордунда 150 жыл өтсө дагы атабыздыкы жогорку деңгээлде өтүп атат. Мынакей азыр ат чабыш баардык оюндар болуп атат. Ойбой! Ойбой! Улуттук ат оюнга Нарын облусунун райондорунан тышкары Чүй, Ысык Көл облустарынан жана Бишкек шаарынан тулпарлары катышканы жарыяланып, маалымат боюнча байге фонду 1,5 миллион сомду түзгөн. Жалпы байгенин фонду 1,5 миллион болду. Бул акча ушул Кочкондук биздин шаарда отурган байкелердин куттугандардын ошол аттардан болуп чөтөтүнө чыгарып спасибит этишти. Аламандан да 17 ат катышты. Аламандын эң башкы байгеси 200 болду. Менин оюмча мынакей көчмөндөрдө 30,000 салбыста 1-орунга чыккан жогоруда Вулкан деген жолго катышты. Бирок тилекке каршы Вулкан мында 2 чыгып калды. Ошентип жарыштын соңунда Марага биринчи келген Жумгал районунан Жаныбек Исаевдин кунанына 100,000 сом, Ысык Көл облусунун биринчи келген жоргосуна 150,000 сом, ал эми 5 айлампа 12 чакырым чуркап, Аламандан Чүй облусунун Сокулук районунан биринчи келген аргымагына 200,000 сом байге ороолонду. Чайбас аттуу күлүк Аламан байгеде 200,000 сом баш байге. Эрендердин эр оюн аталган көгбөрүдө биринчи орунду ээлеген Чүй облусунун Сокулук районунан келген Нурлан тобуна 200,000 сом, экинчи болгон Нарын облусунун Жумгал районунун жигиттерине 150,000 сом, үчүнчүлүктү ээлеген Чүй облусунун Төш Булак тобуна 50,000 сом, төртүнчү ээлеген Нарын облусунун Теңир Тоо тобуна 20,000 сом ыйгарылды. Төш Булак командасында ойнойм. Бул оюнга катышкан жалпы жолдон 8 команда болду. 8 команданын ичинен 3-чү орун болдук. Биздики азырынча байгеге деле ой жок болчу. Негизи намыс деп эле келгенбиз. Атаандаштарыбыз күчтүү болду. Оңой оюн болгон жок. Оюн жакшы болду. Кызыктуу болду. Колдон келишинче аракетти кылдык. 2-чү орунду алдык. Кудайга шүгүр. Эми дагы да аракеттерди кылабыз. Ошондой эле күрөш боюнча 80 килограммга чейинки балбандар күч сынашып, Жумгал районунун тургуну биринчи орунду ээлеген Шатман Эсенбек уулу 50,000 сом алса, Талас облусунан келген Нурмат Муратбек уулу 30,000 сом, Ысык Көл облусунун балбаны Элдос Жайыков 10,000 сом менен сыйланды. Бүгүнкү иш-чара жакшы республикалык деңгээлде өттү. Кудай ошо бүт областтардан келип көп спортсмендер катышты. Бүгүн кыргыз күрөшү боюнча Сагынбай Орозбаковдун 150 жылдык тою болчу 80 килограммда биринчи орун алды. Ал эми 80 килограммдан жогорку салмак боюнча күч сынашкан балбандардан биринчи орунду Бишкек шаарынын тургуну Нурбек Кожобеков жеңип 50,000 сом алса, экинчиликте Ысык Көлдүк Азамат Супаев 30,000 сом жана үчүнчү орунга Кочко районунун балбаны Асыл Ташыбеков 10,000 сом байге менен сыйланды. Кожобеков Нурбек 50,000 сом акчалай байгесине.
Алптардын алпы. Манасчы Сагынбай Орозбак уулу Ысык көлдөгү кабырга азыркы Торайгыр айылында 1867 жылы жарык дүйнөгө келген. 15 жашында Манас айта баштаган. Сагынбай убагында айтулуу уулу Манасчы Келдибекке жолугуп, купулуна толот. Андан айтуу укмаларын, баалуу кеңештерин алып таалим алат. Ошентип жаш кезинде өзүнө жакын аймактарды кыдырып, Манас айтса кийине такшалып калган кезинде Кетмектөбү, Алай, Анжиян, Таласка чейин Манас айткан күндөрү болгон. Сагынбайдын Манас айтканда олжого ырууланган бир үйүр жылкыларын ага тууган жардыларга таратып бергени анын берешен жана кайрымдуу экенин эл оозунда айтылып келет. Үнү кубаттуу. Сагынбай Манасты берилип үндөрүн куултуп, укмуштуудай айткан. 19-чу кылымдын 70-чи жылдарында орустар Ысык Көл облусуна отурукташа баштаганда Кочкорго үй бүлөсү менен көчүп келгенин Манасчынын жээн небереси эскерип өттү. Таятам менен тайнемдин 6 баласы болуптур. 4 кыз, 2 эркеги. 2 эркеги бирөөсү согушка кетти. Манас айткан аябай күчтүү Манасчы болуп чыгып келатып, жашын 2 жаш кошуп алып кетип калган экен. 4 кызынын 2 кызы ушунчалык катуу Манас айтып, тутугуп каза болуп калыптыр. Эң кичүү кызынын кызымын чын-чынына келгенде, бир сиңдимдин баласы 3 жашына Манас айтып аябай кыйналганда молдого алып барып байлатып салышыптыр. Ошондон кийин азыр менин 2 балам айтып жүрдү эле, 2 балам да каза болуп калды, токтотуп коюп. Мен болсом башынан баштап эле кара сөз ыр жазчумун. Залкар манасчылардын эң ириси. Сагынбайга эч бир манасчы жетпеген жана Сагынбайдын артынан 4 жыл ээрчип жүрүп, Ыбырай Абдрахманов 250 миңден ашык ыр саптарын жазып калтырган. Эгер манасчы ооруп калбаганда, Манастан да күчтүү айткан Семеттей кыргыз элине баа жеткис табылга болмок деген оюн белгилүү журналист Бешебек Калыков төмөндөгүлөргө токтолуп өттү. Сагынбайдын дагы бир артыкчылыгы бул акыркы ошол 19-чу кылымдагы кыдырып Манас айткан чоң манасчыларды, ошол Келдибекти, ошол Тыныбекти, ошол Балыкоозду, Шапак Рыспендеевди угуп анан кийин Манас айтып калган киши да. Абдрахманов айтчу экен, Семетей Сагынбайдын Семетей Манасынан күчтүү болчу деп айтчу экен да. Андан соң Сагынбай Орозбак уулунун урматына Манас айтуу таймашы болуп, чучу кулак кармап, Сагынбайдын варианты боюнча 20 мүнөт Манас айтып, катышуучулар толкундоолорун жашырган жок. Табышын арнасаң, атакең астын сала бергенде, артын миңшер үнү бар. Сагынбай атабыздын варианты боюнча күрөштөн кийин эр сайыш болмок. Убакыттардыгына байланыштуу Дөөлөт ага күрөштү. Күрөштүп жыйынтыктаган жок. Анан мага берилген тапшырмага ар бирибиз бирден оюн айтабыз деп манасчылар акылдашканыбызга байланыштуу мен сайышты айткам. Анан эми калыс тартып өз баасын берет деген ишенчтебиз. Бир кемчилик болуп калды, шашылыш болуп калды. Манастабыз алгач чыкканда эле сайып кетти. Ал эми марекеге боз үйүн тигип, кыргыздын улуттук тамак аштарынын түрүн жасап, келген меймандарды даам ооз тигиле деп чакырып, кыз келиндери ийиле чай сунуп, кеңир тоолуктардын пейили мейман достугу айтпаса да көрүнүп турду. Манасчы болуп келиптир. Анан ошо киши ушул жакта жашап, анан ошонун урпактары бар негизи. Анан ушул жактан каза болгон экен. Анан бирок ошо Сагынбайды ушу Манасты бизге ушунчалык жакшы жеткизген үчүн, ушунчалык өзү жакшы инсан болгон үчүн биздин элибиз туу көтөрүп, ошол кишини жакшы сыйлап, урматтап, ушу менен экинчи той өткөзүп атабыз да. Мындан 25 жыл мурундагы той өткөзгөнбүз. Анда дагы ушунчалык сонун кереметтер болгон, сонун боз үйлөр тигилген, ушундай ат чабыштар болгон. Орозбаковдун урпактары, неберелери өздөрүн инициатива көтөрүшүп 4-5 боз үй тигишти. Анан улуу мааракке болуп атса деп эки жактан келген коноктор баардыгы катышып, тойду көрүп, ыраазычылыктарын билдирүүдө. Баардыгыбыз аракет кылып ушу Сагынбай атабыздын 150 жылдыгын өткөрүүгө зор салымыбызды кошуп жатабыз. Себеби дегенде бул Сагынбай атабыз улуу манасчылардын бири болгон. Баягы кыргызда айтып коет, баягы өткөндөрдү сыйлабасаң тирүүлөрдүн иши жүрбөйт деп коет. Ошондуктан баягы эстеп жүрүү биздин милдетибиз же парызыбыз деп билебиз.
Улуу Манасчынын мааракесине аз да болсо өз салымын кошуп, жакшы маанай тартуулайлы деп келген ырчыларды эртеден кечке тикесинен тик туруп, элди тамашага салып, ат оюнан баштап Манас айтуу таймашы, кечке театрлашкан концертте салтанаттуу ачылышты алып барган белгилүү ырчы, обончу Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Асылбек Өзбековту кепке тарттык. Манасчылардын алпы, Манас ааламынын алптардын алпы Сагынбай Корозбагулунун 150 жылдыгында өзгөчө эл үчүн майрам болуп атат. Кылым карыткан ар бир кыргыздын жүрөгүндөгү Манас деген улуу ураан менен буйрса өзгөчө той өтөт. Элдер дагы мына пейили токко отурушат, кол чабышып, жыргашып, бирге ат чабышып, көрүшүп, бул жактан концерттик баардык сонун, баардык ордунда деп ойлойм. Бул чоң мааракке аябай сонун, деңгээли жогорку. Биз да келип өз салымыбызды кошуп ушака кызмат кылып жүрөбүз. Элдин маанайын көтөрөлү, элдин рухун, духун көтөрөлү деп жүрөбүз. Кыргызстандын ушу жакшынакай бир касиеттүү жеринде той болуп атат. Асман да ачык, элдин маанайы сонун. Мен аябай кубанычтамын ушундай Кыргызстанда ушундай тойлор болуп атканына. Бул деген эмнени билгизет? Бул токчулукту, элдин биримдиктигин, ынтымактуулугун билгизет. Нарын облусуна караштуу Кочкор райондогу Ормон хан айылында улуу манасчы Сагынбай Орозбак уулунун 150 жылдык мааракесине арналган театралдашкан оюн Зоокту Азия ТВ каналынан бирге көрүңүздөр. Сценарийдин жүрүшүндө алптардын алпы Сагынбай деген театрлашкан коюлма көрсөтүлдү. Сагынбай Орозбак уулуна аян берилет. Анда жылдыздар арасынан Манасты, Бакай, Алманбек, Чубактарга жолугат. Ошентип Сагынбай Орозбак уулунун кантип Манас айтып калганы чагылдырылып, Кыргыз улуттук академиялык Токтоболот Абдымомунов атындагы драма театрынын жана Нарын облусунун актерлору, ошондой эле каскадерлордун экстремалдуу ыкмалары менен бийчилердин коштоосунда баш аягы 500 жакын адамдын катышуусунда орнаменттүү жарыктарды берүү менен динамикалуу театрлашкан оюн Зоок калың элге тартууланды. Театралдашкан оюн оюлманын поэтикалык текстин Кыргыз Республикасынын маданияты эмгек сиңирген ишмер белгилүү акын Кыялбек Урманбетов жазса, ал эми сценарийин жазып койгон режиссеру Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Эгемберди Чалабаев. Улуу манасчы Сагынбай Манас эпосунан Семетей эпосун мыкты айткандыктан Манастын уулу Семетейди сахналаштырганын жана аз убакыт болгонуна карабастан тар убакыттын ичинде даярдап чыкканын өз сөзүндө белгилеп өттү. Рубильникте мооздун үстөндөгү свет өчүрөбүз деп сүйлөшпөдүк беле? Сагынбай атабыз өзү айтчу экен да, мен Манаска караганда Семетейчин көбүрөөк, Семетейчин мен депчи. Ошондуктан бул коюлмада дагы ошол Семетей катышкан эпизоддордон алынды да. Анан Сагынбай Манасчы ошол бир эпизодду сүрөттөп айтып келет. Артистер болсо ошону ары карай ошол окуяны баяндап театралдык аянтта ойношот. Манастын дагы канчасы бар? Ибрайым, биздин жазганыбыз алдагы сен кармап турган кеседеги кымыздай эле. Ал эми касиеттүү Манас болсо, мына бул биз артынып келаткан чанаштагы кымыздай чети оюлбай жатат. Сагынбай Орозбаковдун образын Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Акылбек Мураталиев чагылдырса, Манасты Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген ишмери Рахат Бердикеев, Семетейди Эржан Осмонов аткарды. Ал эми Каныкейдин образын Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Каныкей Сейдалиева таасын жеткире ойногону элдин талаа түстө отурганына карабай кунт коюп берилип көргөнүнөн байкоого болот. Айзага сайган желегим, ай көлдөн калган белегим, балам, Семетейим. Албетте, бул театралдашкан оюнда ар бир образга жараша музыка жаңырып, орнаменттүү жарыктары жандырылып, бир туруп күпүлдөп Сагынбайдын Манасы айтылып, кеңир толуктарга биринчи жолу өзгөчө шаң тартуулаган майрам болду десек жаңылышпайбыз.
алып Манасчынанын мааракесине Кыргыз Республикасынын премьер-министри Мухаммедкалый Абылгазиев баш болгон өкмөт мүчөлөрү катышты. Манас айтуу жараткандан берилген өнөр талант. Улуу эпостун уникалдуу айтуучуларынын бири Сагынбай Орозбак уулу. Анын өмүрү өз мезгилинин алыптарынын арасында жылдыздай болуп жаркырап жанып турарын айтып, Манас ооз эки адабияттын зор эстелиги экенин билдирип, өкмөт башчы Манас эпосунан саптарды окуду. Эжелкинин жомогу эстесе келер оролу, 50 жылда эл жаңы, 100 жылда болуп жер жаңы, бабаңардан уруктап биз экенбиз бир жагы. Эрендерден калган сөз, энчи кылып алган сөз, жайнап түшсө мөндүрдөй, жалпы журтун терген сөз. Андай болса калайык, эми муну таштайлы, Айкөлүңдүн өзүнүн жомогунан баштайлы деп, биздин заманга Манастын чыпчыргасын коротпой өткөрүп берген залкар Манасчы Сагынбай Орозбак уулуна миң алкыс. Анан соң премьер-министр Манас айтуу таймашынан баш байгени жеңген Дөөлөт Сыдыковду 300 миң сом, биринчи орунду багындырган Исмайловго 150 миң сом, экинчи орунду жеңип алган Нурбек Талантбековго 100 миң сом, үчүнчү орунду алган Азиз Беймырза уулуна 50 миң сом сыйлыктарын тапшырды. Биздин чыгармачыл жамаат жеңүүчүлөрдүн кубанычы менен тең бөлүштү. Биринчиден ушул той менен эл журтту куттуктайм. Мындай баягы аракет кылып катышып, анан ушу Сагынбай атабыздын оолия касиети арбагы тирүү киши да, анан ошол кишилердин колдоосу, Манас атабыздын колдоосу болуп, жараткандын колдоосу болуп ушу баш байга жетишип отурам. Мунун өзү мындай күтүлбөйт да, анткени кечээ тандоо болгон, тандоодо 4 Манасчы тандалып алган, анан баары тең билет менен айтып тандалгандан кийин баары тең күчтүүлөр тандалып алынды да. Ошон үчүн күтпөгөн жерден болуп аткан нерсе, кубанычтам. Ошондой эле кыргыз фольклорунун жана эстрада ырчыларынын катышуусунда майрамдык концерт тартууланып, элдин маанайы шанга бөлөндү. Жылдык мааракесине арналган концерт соңуна келип жетти жана ошондой эле мындай салют менен аяктап жатат. Баарыңыздарга жакшы маанай каалап кетмекчибиз.